Ассалому алейкум, Ош кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз ноокаттан салам айтабыз, ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, бүгүн биз Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылында турабыз. Сталинден ушул Жигитали чабандоздун жаш саяпкердин аты сатууга чыгат экен. Сиздерге маалыматын жеткирип өтөбүз. Мына, бою бийик, тез ат чыгат окшойт. Мына, чогуу күбө болобуз, бизден алыстабаңыздар. Атты көрдүңүздөр өзүңүздөр, тобуну зардалуу ат көрүнөт. Жигитали, ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы? Өзүңүз тынчсызбы? Бийик, чоң ат болгону менен жеңил ат, жеңил го, кичине аттай го движениелери. Зор, ака, зор. Иштер жакшыбы, Жигитали? Жакшы, рахмат. Атты сатууга койдуң буюрса. Ооба. Аттын ичинде маалыматын берчи. Жигитали, бунун боюну элге калыс болуш үчүн өлчөп көрсөтөлү, э. Бунун жашы 3дөн 4кө чыккан, ака. 3дөн 4кө, жазга жаңасыйбы? Бою бийик, жоон жолпусунан келген ат экен. Породасы кандай эми бул аттын, жаныбар? Породасы Россиядан келген, ака. Россиядан келген. Кандай келген. Кличка койдуң, койбодуңбу атка? Жок, койбодум. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Мына, жеңил ат издегендерге, аттын бийигини, сындуусуну, жеңилин издегендерге, мынакей, көрүп турасыздар атты, туугандар. Атка лайк болсун, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын, туугандар. Ошондо качан келген бул, Жигитали? Бул, ака, кунанында келген, 2 жаш. Кунанында, 2 жашында келген, 2 жыл болуп калыптыр да. Төрт казыгы таза, ден соолугуна жооп бересиң? Ден соолугу таптаза. Улакка үйрөнүп салындыбы, салынбадыбы? Иште аралатып үйрөтүп койгонбуз. Азыр төрт казыгыны тартканча мындай жолго алып чыгып туруп, төрт казыгыны көрсөтөлү. Мына жерде жакшы көрүнбөй калат экен. Анан боюн дагы өлчөп коелу, ошол жерден түз уровеньге алып өлчөп беребиз, туугандар. Мынакей, туугандар, евро уровеньге салып дагы көрсөтүп берели. Элге дагы калыс болсун, ошо эл өзү көрүп алсын. 66 экен, э? Ооба. Уровеньге 66 чыкты, туугандар. Боюну мына көрсөттүк. Эми төрт казыгы, ден соолугуна жооп бересиңби, Жигитали? Ишик эмелери жок, э? Така бар экен, ишик, уба, андай эмелер жок. Наракка буруп койсоң. Катык туяк, ака. Катык туяктан өзү. Чатка аяктарын дагы көрүп турасыздар, туугандар. Аттын күчтүүсү чыгып атат, кайтара бер. Мындай басыгын дагы байкап туруңуздар. Эми, Жигитали, бул колго жоош элеби, жебич кандай аттын? Жебичи комбайн, ака, колго жоош. Алып кирет. Такага дагы жоош. Такага дагы жоошпу? Ака, мынау казыктары көрүнсүн деп атайын койпак салбадым. Өзү таптаза көрсөтүп. Узун, узун экен, а узундугу вообще эле. Мына, моюндардан наракка бурсаң, эми мындай аркасынан дагы тартайлы чатка аяктарыны. Атты көрдүңүздөр. Жигитали, кличка койгонсуңбу, койгон эмессиңби? Жок, ака, алган адам өзү коюп. Алган адам коюп алат. Бою 68. Улагы кандай болду эми, салындыбы, салынбадыбы, чабылдыбы, тарбия берилдиби? Ака, мындай така улактарга салып, ары бери өткөрүп үйрөтүп койдук. Өткөрүп коюп, дагы бир аз тарбия керекпи? Аз маз бериш керек тарбияда. Багууну берип туруп, быйыл уже кышта эме кылыш керек экен да, салып көрүш керек экен. Жеңилдигин дагы бир көрсөтүп коесуңбу? Эми мындай жеңилдигин кайрадан эле көрсөтүп берсин. Өзү чабандоз чабып, мынакей, кеткенин көрүп турасыздар. Мынакей, туугандар, аттын күлүк, жеңил, бийик, сындуу ат издегендерге, машалла, көз тийбесин. Ака, ат ушунчалык эле болор. Болсо ушунчалык болор дегин. Эми көпчүлүк менен чогуу угайлычы, баасы канча аттын? Тору аттын баасы канча, тору кашканын? Боло турган эле цена коебуз, ака. 6000. 6000 доллар. Сүйлөшүү кеми болот, а? Номерлерин канча менен, Жигитали? 702 менен. +996 702 менен. 05. 05. 43. 43 85. 85. WhatsApp, Telegram бар, а? WhatsApp, Telegram бар экен. Экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер, туугандар. Атка лайк басып, бөлүшүп коюуну унутпаңыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз, туугандар. Бул атты колдон чыгарбаңыздар, өзүңүздөр көрүп турасыздар атты. Саламатта калыңыздар. Ар бир жигитке ушундай аттар насип кылган болсун, туугандар.